Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомал Зулпуев айылдык аймагынын Айбек айылынан салам айтабыз. Айбектен өзүңүздөр көрүп турган жоон жолпо келишкен, мына, улагы таамай десек болот. Улагы таамай бир жакшы ат саяпкерлерден, дыйкандардан сатылат экен. Маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Арслан ака, аттын ээси, маалыматты берет. Арслан ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Аттын зору сатууга чыгат экен буюрса. Ат эки аты сатабыз. Ат ишеничтүү ат. Ишеничтүү ат. Баягындай палбандар чаап жүргөн ат деп калдыңыз. Эми маалыматын көрүүчүлөргө берсек. Сорунсуз кайтпаган бул. Улактан сорунсуз кайтпаган ат. Жаш канчада жаныбардын? Жашы 8 жашар. 8 жашар. Туяктары таза. Бар жогу таза. Беш кашка дагы болот экен, э? Өтө. Аттын ошо коюлган жери бар, мына тийилген жери бар. Мына жеринде кичине ширамга окшогон эмеси бар экен, э? Башка эмеси Башка жок, эмеси жок. Дефекттер. Бирок ден соолугуна баягы эмеси тийгизбейт мына, э? Ширамы болбосо. Мына көкүрөк, кабак. Аттын эми бою канча чыгат? Аттын бою 1,65. 65. Улагы таамай, баягындай палбандар чапкан дедиңиз. Палбандар. Сөзсүз сорун менен кайткан. Улактан курук кайткан эмес. Кайсы палбандар чапкан ат эми? Бир эле Санчо чапты, башка эч кимге мингизбеди. Санчо палбан чапкан. Каймана аты кандай аттын? Каймана аты Эсперо. Эспера. Ондо торпок улакта жүрүптүр да жаныбар, э? Только торпокко чабылган. Үйү кандай? Үйү бар, 100% үйдө жүргөн. Үйдө дагы жүргөн. Мурун, 2 жыл мурун эмеде Кара Кулжадан келген. Түбү Кара Кулжанын аты. Кара байыр бул. Кыргыз жылкы. Россия эмес. Кирип чыгыштары аттын эми кандай? Бар жогу законно. Ошо палбандан сурап ала берет, э? Сурай берсин. Киришин, чыгышын. Ат жаңы чыкты азыр багуудан. Азыр эми 2 күн болду да, эми ат чыгып кайтарып элек азыр. Эми Чабып көрсөтөт элек го азыр. Эми асылып атат. Улактары баягы видеолор бар экен демек, чабып Бар, олар бар. сорундарга салып жүргөн болсо, Бар. Эспера дедиңиз кайман атын. Каймана аты Эсперо. Көрүңүздөр. Балбан, эми бастырып койчу мындай чаткаяктарына, көрүңүздөр, ат жакса. Улагы Кармап кеткенге жоош. Улагы таамай ат издегендерге экен да. Улагы таамай. Аттын адресини Санчодон Сурай берсин. сурап, сүрүштүрүп ала берет палбандан. Баардык эле немелер көрүп билип калды. Палбан аттын баары келип калды. Таанымал эле ат болуп калган. 2 жылдан бери таанылып калды бул. Таанымал болуп калды тең ноокатта. Эми торпок улакка чапса керек, ол Санчо өзү торпок улак чабат. Аттын эми бул ат менен кошулуп эмне чыгат дедиңиз? А бир тай бар, 2 жашар. Өспүрүм кунан. Кунан. Эми мунун баасы айтылабы аттын, Эсперанын? Баасы ушу 9000. 9000 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот. Түшүп беребиз. Мынакей, туугандар, Эсперону көрдүңүздөр, мына тектүү кыргыз жылкы, улагы тамай ат издегендер байланыша бересиздер. Биринчи номерде Эсперо болуп атат. Бизден алыстабаңыздар, дагы бир жакшы өспүрүм чыкмакчы, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номерде мына өспүрүм дагы чыгып калды. Кандай өспүрүм, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бир келишкен өспүрүм сатууга чыгат экен. Маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Мына күндөн бияка өтө бер. Арслан ака, ушул кунан дедиңиз, а, жаш? Ооба. Мындай токтотчу бир мүчөлөрүнө. 2 жашар болду азыр. Кунан болду. Ооба. 2 жашар. Бунун эми породасы кандай? Породасы кара байыр эле. Кыргыз жылкы эле. Кыргыз жылкы эле. Мына көкүрөк, кабактарын көрүңүздөр. Туяктары таза, а? Туяктары таза. Наракка бастырчу эми, мына стакан туяк экен туяктары да. Азобу бул? Же минилгенби? Минилген. Миниле элек. Бою канча чыгып калат? Жеп ичишем териде турат жаныбар. Чыгып калса керек. 1,60тын тегереги, э? Аз маз жетпей аза керек ушу. Буга кличка койгонсуз, койгон эмессизби? Коюлбады. Буга коюлбады. Кунан эле. 1,60тын тегереги, мына кабактарын көрүңүздөр. Кыргыз жылкы издегендерге. Бастырып берчи, мындай алды аркасынан тартып коелу. Жеп ичкени жокшу, бар жогу. Жеп ичишине Бар экенлер. Тени башына жооп бересиз буюрса. Тени башы жакшы бардыгы. Бул эми дыйканчылык элеби? Дыйканчылык эле, кичинесине чоңойду. Ушундай токтотчу, мындай мүчөлөрүн тартайлы. Токтотом, энчи болуп баягындай от кылам, үйрөтөм, тарбияны берем дегендерге келгенде буюрса. Өзү. Баасы канча бунун? Баасы 3000 доллар. 3000 доллар. Сүйлөшүүлөр, доставкалар болот? Болот. Бир адам алам десе, келишилет. Эми номерлерди дагы айтып өтсөңүз. Номер. +996 772 менен 10 10 08 08 06. 06 номери менен байланышасыздар, туугандар. WhatsApp ошо да бар. WhatsApp иштейт экен. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.